Ала Тоодун центральный көчөнүн жээгинен, биринчи линиядан жери 5 сотых болгон ушул участок сатылат. Забор, дарбазалар чейин орнотулган. Центральный көчөнүн жээги, природный газ бар экен, туугандар. Видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Жайгашкан жери Ала Тоо, Ала Тоодун негизги көчөсү Ала Тоо көчөсү, 109-даректе жайгашкан, туугандар. Сиздер келүү үчүн Ала Тоого келесиздер дагы, мектеби дагы бир аз жүрө берсеңиздер, бул жерде автобустардын конечный, мынакей, бул жакта 61-автобус, 42-автобустун конечныйине жетпей эле жолдун оң тарабында, мынакей, Ала Тоо 109-даректе участогубуз жайгашкан. Аянты 5 сотых, туугандар, узун туурасы 15ке 33 экен. Батыш чек ара бул кошунадан, чыгыш чек арасы тетиги кошунанын поселоктун заборуна чейин. Анан, туугандар, центральный көчөнүн жээги, бир дүкөн же болбосо короосуна бир квартира салып, бир ишкерлик кылып коесуздарбы, аны келгенде өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Азыр сиздерге ички тарабын көргөзөйүн. Жана айткандай, природный газ бар, керектүү документтери полный бар, жолдордо тротуарлар, центральный көчө, асфальт көчө, туугандар. И үйдөн чыкса эле көчөдөн автобустар жүрөт, туугандар. Короосуна киребиз. Мынакей, төрт бурчтуу туура формадагы участок болуп, азыркы учурда мондай времянкасы. Андан сырткары биякта дагы бир чакан склад, бир нерсеси бар экен. И андан сырткары кенен ушундай бош жер, туугандар, караңыздар. Кааласаңыздар, төрүнөн курулуш, кааласаңыздар, бул төрүнөн курулуш, келип карап көрөсүздөр. Төрт бурчтуу туура формадагы жер, туугандар. Ала Тоодо мектеп, бала бакча, мечет, баары бар экен. Чек аралары боюнча, мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, байкалып эле турат чек аралары. Баасы болсо бул участоктун 86 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Жакшы эле соодалашуу болот. Ээсинин номери 0502 51 60 51, 0502 51 60 51. Лайктан басыңыздар, участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.